Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы, көрүүчүлөр? Жоон жолпу ушундай чоң ат, туугандар, Санжардан азыр чыгат. Аттын жоонун алып келдим дейт. Аттын улагына канчалык деңгээлде таама экен, азыр мен алдыда сурайм, туугандар. Ал жагын Санжар өзү жооп берип, туугандар, аттын маалыматын берсин. Биз менен чогуу туруңуздар. Санжар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысыңбы? Ден соолук жакшыбы, Санжар? Шүгүр, рахмат, ден соолугуңуз Тынч жакшы жүрөсүңбү? экен, иштериңиз болуп атабы? Аллага шүгүр. Бүгүн чыгарылышта ама жоон ат чыгат экен, а? Ака, таза кыргыз жылкы, кара байыр, ака. Кара байыр. Кара байырдын корозу, ака. Корозу. Мына сан эттерин, чаткаяктарын баары жогун айландырып тарта бериң, ака. Бул аттын жоону каяктан келип калды анда? Аттын жоону, ака, Жалал Абад. Жалал Абадтын аты. Нокендики өзү, тактүгү. Бизге мына тегеректен эле келип калды. Бул чабылып жүргөн атпы? Бул чабылып жүргөн ат, ака. Такшалып калган. Такшалып калган ат, ака, бул. Жашы боюнча, ака, 5 асый. 5 асый. 5 асый. Азыр бул кичине эле бастырганда ушунча Ооба. уже нымшый баштады. Бул, ака, турган ат, ака. Өтө көп кыйнаштын кереги жок, эми мына жылоолорун, эмелерин көргөзүп коебуз. Аттын төрт буту таза, ака. Ден соолугу жакшы, ичип жеши баары жогу жакшы, ака. Азыр мына жерде бир тебеленген жерлерин бир көрсөтүп коеюн, токтоп Ооба. турун. Ака. Ама. Сапсын тамтык эле калбай калган окшойт мында. Ооба. Буттары, ака, Караңыздар. чабыла берип, эч нерсеси калбаган. Ат, ака, кудай кааласа, пышкан ат. Пышкан атпы? Пышкан ат. Эч кимден эч эмеси жок, ака. Сураштырса болобу, болот да? Сураштырса дагы болот, ака. Бул Жалал Абадтан Өзгөнгө келген, Өзгөндөн Алайга барган. Алайда дагы чабылып, кайра Өзгөнгө келген, ака. Ат, кудай кааласа, өтө жакшы ат. Жакшы ат. Ооба. Өзү негизи таги Нокендики. Дагы экен Ооба. да. Таза Жалал Абадтын кыргыз жылкыларынан экен да. Ооба. Жашы канча дедің? Жашы 5 асы, 8 жашар. 8 жаш. Сөөктөрү уже катыган. Сөөгү каткан, такшалган, улак не кылышын өзү билет да. Бою канча чыгат? Бою, ака, 1.60. 1.60 сантиметр. Ооба. Канча болду келгенине, Санжар, буга? Келгенине, ака, мага аз эле болду. Аз эле болду. Аз эле болду. Ошо багылып турган экен. Сен да багып атасың. Ооба, эми пока азыр биз минип бастырып атабыз, кичине бастырабыз да, биз минебиз, ака. Ошого. Үстүлөрү тазабы? Таза, ака, үстү. Үстү таза. Бир Толук. буроолорун көрсөтчү. Буроолору деле, ака, зор, ака. Жакшы, жакшы бурулат экен. Зор, ака, ал жагынан эч проблема жок. Эми күлүктүү кандай деди? Өтө күлүк деди же орто күлүкпү, кандай? Ака, күлүк эле. Күлүк элеби? Эми өтө учкаяк балигиндай тез ат эмес. Не десе, торпок кулактын аты да. Торпок кулак, а? Ооба, азыр көрүп атасыз ушундай аттарды. Таза аламанга. Аламанга. Ортодо кысылып калбай турган. Жок, ака. Чөкпөйт. Чөкпөйт, а? Ажаны. Мына жылоосу, достор. Дефект жокпу туягында? Дефект сефект жок, ака, кудай кааласа. Таза. Ооба. Жештери, жемди кандай берип атасың? Жем аз, ака, арпа эле жеп атат. Арпа жеп атат. Ооба. Кличкасы? Кличкасы, ака, Тайсон. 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 Нак Тайсон экен да. Ооба, ака. Фигурага карап эле. Фигура. Фигура Тайсон. Баасы канча? Баасы Алган адам өкүнбөй турган болсо. Өкүнбөйт, ака. Маза кылып чабат кышта, ака. Маза кылабы? Ат таяр, багылган ам. Барып эле багам, сагам, ал мунусу жок. Үстүн көрсөтүп койчу. Мына өтө жалдуу. Жал куйругу кайраттуу деген, а? Токуп неткенде жоош экен. Жоош. Ал жагын, ака, 100% жооп. Жоош туура. Тебем, читейм, баякына жаман өнөр жок. Бир жылып атып койгон дагы. Мына, достор, Санжардын Тайсону ушул ат көп чабыштын деле кереги жок болуп атат. Күндүн ысыктыгы, туугандар. Аябай ысык. Ошондуктан келип минип көрүп, Көргөнгө жагат буюрса, а? Келип көрүп соода кылсын, ака. Келип көрүп соода кылсын. Жанынан соода кылсын, аттын жанынан. Видеодон эми азыр кандай чыкты билбейм, бирок жанынан келген Бирок адам жоон, эй. Ооруйт, ака. Ат жоон экен. Болду. Базарыңы берсин, Санжар. Рахмат. Как? Ha, жан.